Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн бизде конокто кыргыз эстрада жылдызы, маданияттын мыкты кызматкери, президенттин ардак грамотасынын ээси Замир Аркбаев байкебиз. Саламатсыздар. Кош келдиңиз. Кош келдик. Биринчи эле суроо ушу, сиз бала кездеги эң эсте каларлык окуяңызды айтып берсеңиз. Биринчиден ушу учурашып алалы коем. Саламатсыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Негизи бул суроо негизи дайыма бериле турчу суроо. Көп жерге барганда дагы ушул суроо бул баягы дайыма берилет бул суроо. Анан ошондой болсо дагы жооп берели. Бала кезибиз ушул Ысык Көл областына караштуу Тоң районунун Ак Өлөң деген айылында өттү. Ошол жерде 1981-жылы 17-январда ушул төрөлүп ошол айылда чоңоюп ошол айылдын суусун ичип абасы менен дем алып дегендей. Анан балалыгыбыз жакшы өттү, аябай кызыктуу өттү. Анан ошо биздин балалыгыбыз ушул көбүнчө ошо 90-чу жылдардан ошо 96-98 чейинки жылдарда ошого туш келип калды да. Анан ошол кезде ошол өзүңүздөр билесиздер, сиздер кичинекей болуп калдыңыздар болуш керек. Ал кезде биз ошо бир 3-4-5 класстын балдары болуп калдык. Ошол бир учурга туш келип калдык да, мындай кыйын учурга туш келип калдык. Союз тарап баягы бөлкөгө очередке туруп жүргөн магазиндердин баары жок, алардын баары жабылып, эл баягы өзүнүн айласын таппай эмне кылыш керекти билбей ушундай бир учур ачарчылык деп да койсок болот. Ачарчылык да болду айылдарда. Ошол учурга туш келип калды. Бирок ошондой болсо дагы баягы балалыгыбыз өтө бир жакшы күндөр менен коштолду. Мен балалыгыма кылчайып карасам мен эч убакта нааразы болбойм. Баардыгы жакшы өттү. Ошол балалык кезиңизде бир кандай бир эсте каларлык же күлкүмүштүү ушундай досторуңуз менен болгон окуя болсо керек? Эми тентек болосуң, тентектик бала болгондон кийин ал баланын өзүнүн табияты көп эле балдардын. Баягы жоош мүнөздөгү балдар баягы аз чандай эле кезигет болуш керек, көбүнчөсү тентек болот. Баягы класста, мектепте баягы өзүңдүн классташ кыздарыңа тийишесиң, ыйлатып коесуң, же бичүүлөрдү ыйлатып коесуң. Ушундай учурлар көп болду. Анан ошонун аркасынан да таяк жеп ошо ата энесинен же байкесинен же эжекесинен таяк жеген күндөр көп болду тентектиктин айынан. Ошондой болсо деле баягы ошонун баары эле кийин эстегенде кызык күндөр болуп эсептелет экен, эстелет экен. Ушундай болбоду беле, ушинтип бир раматылык бир эжекебиз кайтыш болуп калды. Ошол эжеге тийишип алып таяк жегенибиз эсибизде. Бир досубуз экөөбүз чыгып алып туруп анан кичине толугураак эже эле, анан биз ага тийишип атпайбызбы, толук качан арыктайсың депчи. Анан эле баягы биз үчүн эми ал кыздар, алар 75-жылкы болчу, биз 81. Чоң эле 11 класста 10 класста окуткан кыздар эми чоң эле да. Анан кийин кубалап жөнөдү. Биз ойлогонбуз эми алар деле эми кубалабайт болуш керек, унчукпайт деле болуш керек, көмүлбайт деле болуш керек десек, көрсө аябай ыза болуп калган экен. Кубалап келатат, кубалап келатат. Экөөбүз эки жакка качтык. Анан байкемдин үйү бар, ошонукуна кире калсам эле жеңем бар экен. Жаңырдан чайга отуруп чай ичип аткан экен. Мен кире калыптыр эле кыркырып туруп эшикти жаап алдым да, илип койдум да. Анан тиги толук эжеге болчу да, анан кийин кире албайт деп ойлодум да, бүттү да, акырын тыпый отуруп алдым. Бир кезде эшик деп туруп жүрүп алды эшикти. Мессаган, мен кирерге жер таппай калдым. Колунда умда болгон бир чыбык бар экен, ошо менен келип туруп чаап чаап алды. Анан жеңем деле түшүнбөй калдым, дий курап туруп, ай болду деп. Анан кийин дагы жакшы, жеген болсо өлтүрүп салмак. Ошол экинин эстеп алып, анан кийин ийил агам боюнча эмне кылам деп анан үйдү көздөп атам, байкемкине чыгам. Анан жолдон апам жолугуп калды. Апам мугалим да, негизи мугалим болгон. Анан бир эже экөө келаттыр. Анан кийин ыйлап атам, ыйлап атам, айтпайт. Тиги мен айтпайм эмне болгонунчу. Эмне болду? Азыр деген ушу балдардын баары жаман болду, ушул налог салып анан тигинтип ушундай айтпа дейт экен, айтсаң сабайм дейт экен деп ал аябай жинигел болуп кетти. Мен сунчукпай койдум, кантип айтасың, мен тийиштим анан мен таяк жедим деп. Анан кечинде келип анан кийин деп эле апам рас болгон турбайбы сен сабаган деп каткырып күлүп эле сооп болуптур деп. Көрсө аны тиги эжемдикине, тиги байкемдикине апам түштө барып калса ошол жактан айтыптыр да, ушинтип келип
işte tercih etti de. Ошондой күндөр тентектиктин айынан таяк жеген ушундай күндөр көп болду. Эже агайлардан тыпас баягы тил уккан күндөр болду. Бала болгондон кийин баягы шок болот экенсиң. Баягы ойлонбой бир нерсе жасап коесуң анан тил угасың дегендейчи. Жакшы балалыгыма кылчайып карап көрсөм, артты карап кылчайсам мен эч кандай өкүнүч болбойт. Бир гана кооганым менен гана эскерем.